Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 28-март, дүйшөмбү. Ош шаарындагы мамлекеттик банк Резко Банктагы курсту көрүп турасыздар. Доллар 86, ал эми рубль 85 тыйын. Ал эми Финка Банкта болсо доллар 86га 88, евро 95-97, рубль 86га 97. Ошондой эле өзүңүздөр көрүп тургандай, акча алмаштыруучу жайларда, келечек базарында доллар 85ке 88, рубль 89га 92. Ар кайсы түйүндөрдө ар кандай экен. Эң негизгиси, доллардын бүгүнкү күндө кескин түрдө төмөндөп кеткендигин айтсак болот. Анткени кечээ күнү гана болгону 88, 89 сом болуп турган доллар мына бүгүн 86, 85ке чейин түштү. Ал эми рубль болсо акча алмаштыруучу жайларда салыштырмалуу бир аз бийигирээк, тагыраагы 89, 90 тыйындан сатылууда. Мына ушундай, өзүңүздөр көрүп тургандай, валюта курсу. Бул Ош шаарындагы банктарда жана акча алмаштыруучу жайлардагы валюта курсу болду.